Yok kanday yok. Jo. Bilbeyim an men tavqlay albayım. Jok alarım jok. Jok. Jok jok jok. Bar. Bar. Jok jok. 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 Deputat men malumatlar bar iyi. Malumatım jok. Görbeylesiz be? Jok jok. Jok al jerden eşteke diye almayım. Bar e. Jok. Çıkım. Jok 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 jok. Oşo televizorda onayt olsat bir okupap turum. Ola. Jok oşo başı görülük. Bay uğ atam ben. Эм болот эм арасында болот ар кандай. Эми кудуларга турага дейм. Депутаттарды вообще жоготуш керек. Кудуларга туп тура. Сындап туруш керек да. Сындабаса болбойт. Кудулардыкы турага депутаттарга вообще ишенбейм мен. Кудулардыкы баягы эл арасында күлдүрөлү деп жүрүшпөйбү? Кудуларга тура. Кудулардыкы баягы эгер кудулардын сөзүн түшүнгөн адамдар болсо кудулардыкы деле тура да. Кудулардыкы турага. Мындай айтканда эки жакта деле чындык бар да негизчи. Депутаттардыкы туура деп турам эми. Жаңылбаган жагы жок, тайгылбаган туягы жок деп кудулдар ушул жерден жаңылышып алдыбы деп ойлоп калдым. Кудулдардыкы туура да эми. Кудуларга тең келген болбойт да. Жок, эми алар айтат да, көргөнүм кийин айтып атат да. Чектеш керек, чектеш бериш керек. Кудулдар деген баш кесме бар, тил кесме жок деп атпайбы? Ошондой болуш керек. Буларга тийиш керек, булар эчтеке кылган жок да, булар политик эмес. Политик кылган жок, саясат кылган жок. Бул кыргыздын жүрөгүн ойготот буларчы. Ооба. Чектеш керек. Чектөө болгонун эл өзү таразалайт да. Мен шоуго кирип атам, мен мындай тамашаларга түшүнүп атам депчи. Чектеш керек, конечно, бирок. Эми кандайсың? Экиге бөлүнүп атпайбы булардын турубу? Бири түндүк, бири түштүк болуп, ошодон каймай түшүп болуп атат да. Чектөөлөр менен негизи ар бир нерсенин өзүнүн чеги болот да, чеги менен ызаласа деле болмок негизичи. Илгертен бери айтылган сөз бар. Акын менен кудулга дегендей өнөр адамдарга тоскоолдук жок деп. Бирок эми жанагы өкүттүү маселеге келип такала түшкөндөрү ойлондуруп калды да. Болбосо чек жок эле аларга. Кандай чектейсиң? Алардын таланты, алардын ошо жумушу ошол да.